Ассалому алейкум, урматтуу Москва Кыргызстан каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн сиздерге кыскача Hyundai'дын жаңы машиналарынын бааларын сиздерге көргөзүп коймокчумун. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар. Hyundai'дын официальный дилерине келдим. Волгоградский проспект, дом 22де. Отурган каретадан баштайын сиздерге көрсөтүп. Hyundai Caretta, объем 2, 4 ВД, баасы 1 817 000 рубль. Мынаны бир катар көргөзүп кетейин сиздерге. Трейдингка унааңыздарды тапшырсаңыздар 40 миң скидка болот экен еще. Мындай линзовый фараларда астында подсветниктери бар. Литий дискада Hyundai'дыкы. Летний резина. Баасы 1 817 000 рубль, объем 2, коробка автомат. Азыр ачык болсо сиздерге салонун дагы көргөзөм. Мынакей, туугандар, 4 терезе көтөргүч тең электрический, регулировка фаралары бар экен, мультируль бар экен, штатный монитор, кондиционер, климат контроль бар экен, подогрев сиденья, подогрев руля бар экен, Bluetooth бар экен. Бул жактан рулдон дагы башкарсаңыздар болот экен телефонду. Штатный подлокотниктер. Баасы 1 817 000 рубль. Бул жерде 2021 жылкы Hyundai Solaris дагы турат, жаңы кузовдо. Сиздерге шуну дагы тартып көргөзөм. Эгер ачык болсо, азыр ичин дагы көргөзөм сиздерге. 4 терезе көтөргүч тең электрический, электрозеркала, мультируль. Бул жакта штатный монитор бар экен, климат контроль бар, подогрев сиденья, подогрев руля. Перед максимальный комплектация экен, бир гана кожа эмес экен салон, калган бар жогу бар экен. Мындай штатный подлокотниктер дагы бар экен. Салону тряпочный, обычный эле салон, отургучтары тряпочный. Азыр сиздерге баасын дагы көргөзөм. Hyundai Solaris. Бул жерге бирок баасын жазбаптыр. Кредитке алсаңыздар айына 6000ден деп жазып коюптур. Трейдингка машинаңыздарды тапшырсаңыздар 60 миң скидка болот экен. Бул жакта Hyundai'дын жол тандабастары турат. Hyundai Tucson. Мына кооз машина экен. Мындай штатный летний дискаларда, летний резина. Бесключевой доступ бар экен. 4 терезе көтөргүч тең электрический. Климат контроль бар экен, штатный монитор бар экен, мультируль. Ушундай, достор, азыр сиздерге баасын, объемун дагы көргөзөм. Hyundai Tucson лейбл деген комплектацияда дейт. Объем 2, 6 ступенчатый автомат, баасы 2 545 000 рубль. 5 жыл гарантия же 120 000 километр пробегке гарантия беришет экен. Кредитке алсаңыздар айына 11 000 рубльден тура келет экен айына. Hyundai Tucson. Туугандар, бул жакта Genesis бизнес класстагы G90 турат. Бул бизнес класс болуп эсептелет, S класстын классында. Так, объем 3.8, 3.3 бар экен, 5 литровыйлар дагы бар экен. Бирок бул жерге баасын дагы жазып коюптур. 3.8 объемдогулары 6 430 000, 3.8 6 430 000, 5 объемдогулар 7 710 000. Ушундай, туугандар. Genesis G90. Ошо мощный машина экен, туугандар. Бул жакта Genesis G80 дагы турат. Азыр мунун баасын дагы көргөзөм силерге. Бул дагы бизнес класс болуп эсептелет. 2.5 объему 3 800 000, 3.5тери 5 800 000гө чейин экен, комплектациясына карап. Бул ачык болсо, сиздерге ичин дагы көргөзөм. Төрт терезе көтөргүч тең электрический, электросиденьялар. Бул жакта джойстик дагы бар экен, штатный дисплей, голосовое управление, климат-контроль, круиз-контроль, парктроник, передний парктроник, бүт бар экен. Салон кожа, натуральный кожа, прям жыттанып турат, приятно. Мындай, туугандар. Genesis G80 башталгыч ценасы 3 800 000дөн башталат экен. Ушуну менен видеону аягына чыгарабыз, туугандар. Видео жаккан болсо, лайк басып, каналга каттала элек болсоңуздар, катталып кетүүнү унутпаңыздар. Видеону аягына чейин чыдап көргөнүңүздөргө чоң рахмат.